Электрикти кантип туура тандаш керек десеңиздер, бул видео сиздер үчүн. Эмнеге дегенде 5 нерсесине караш керек. Биринчи бул договор. Бизде мисалы мына живой договор бар, бир трехкомнатный квартиранын монтажын жасаганбыз. Ушул договор официальный. Бизде бул договор жазганда жоопкерчилигибиз бар. Анан гарантиябыз бар биздин жумуштарыбызга. Биз эч жака качып кетпейбиз. Сиздердин монтажыңыздарды нөлдөн баштап акырына чейин бүтүрүп беребиз. Анан акырында гарантия беребиз өзүнүн жумушубузга. Мисалы башка электриктер договор жасабайт. Ошондуктан 1 жылдан кийин, 2 жылдан кийин таппай каласыз. Бирок биз постоянно связьдабыз. И бир кемчиликтер болсо, договор боюнча сиздерге аксыз жасап беребиз. Экинчи карай турган нерсе бул смета деп коет. Сиздин үйүңүзгө келгенде электрик материалдын жана работасын, акчасын эсептеп кетиш керек. Бизде бул жакта акт выполненных работ бар. Биз башында келгенде смета түзүп бергенбиз, ушунча метр кабель кетет, ушунча работасы турат деп. Акырында келгенде фактически канча кеткенин биз жазып беребиз электрондук вариант кылыпчы. Мисалы бул жакта 750 метр кабель кеткен, 60 сомдон тартылган 45 000 болгон. 3кө 2,5 кабель бул розеткага кеткен 600 метр, 60тан тартылган 36 000 болгон. Ушинтип ар бир позицияны жазып кетебиз. Бул жакта кабель UTP деген бар, ал дегени биринчи, экинчи этаж интернет кабелин тартып бергенбиз. Дагы кошумча жер үйдүн камераларын да чыгарып кеткенбиз. Ал керектүү нерсе, анткени кийин келечекте камера койдурам десеңиз, дуалды кайра тешкилеп, ремонтту бузушка туура келет, кабелдер асылып калат. Аны монтаж учурунда азыркындай мына көрүп атасыздарбы? Жасалып кетсе, сонун болот. Анткени кабелдер дуалдын ичинде калат. Кийин 5 жылдан кийин, 10 жылдан кийин камера койдурам десеңиз, кабель даяр болот. Камераны келип коюп кетсе болот. Ушинтип баардык позицияларды жасап кетебиз. И акырында мисалы келе турган болсок, 107 760 сом болду. Бул кабелдин тартылышына эле ушундай акча чыкты. Биз ошондо камерасын тартып бердик, домофонун тартып бердик и электромонтажын тартып бердик. Үчүнчү карай турган нерсе бул электромонтажды кайсыл системада жасайт. Бизде эки система бар. Коробочная система и бескоробочная дегени. Азыр көрүп жаткандай мынакей биздер жасалган электромонтаж. Бул жакта да көрсөңүздөр, бир дагы коробка жок. Ал дегени бескоробочный система аркылуу биз монтажды жасадык. Экинчиси коробкасы менен, ал дегени коробка потолокто болот. Коробканы потологунда мындай жөн эле келип кылбайбыз биз. Бизде специальный пресс аппарат бар. Кабелдерди чогултуп ушинтип үстүнө гильза кийгизебиз. Гильзаны пресс менен кысабыз. Ошондо бизде соединение жакшы болот, контакт жакшы болот. Көбү электриктер алып туруп, скрутка кылып туруп изолентаны ороп коет. Биздин монтажыбыз башкача. Биз Россияда иштегенбиз. Ошол Россия системасы боюнча Кыргызстанда монтажды аткарабыз. Төртүнчү жана бешинчи нерсени айтып кетсек, бул биз монтажды алганда акырына чейин чыгарып беребиз. Ал дегени кабелден тартып, жана акырында люстрасын коюп берип, сизге иштеген так маалда тапшырабыз. Бешинчиси боло турган болсо жоопкерчилик. Биз жоопкерчиликтен качпайбыз. Жумушту жоопкерчиликтүү кылып беребиз. Сизге дагы профессионал жана жоопкерчиликтүү уста керек болсо, бизге WhatsAppка жазыңыз, биз сизге жардам беребиз.